Министр Каныбек Иманалиев иштен алынды. Алмей Алымкадыр Бейшеналиев кайра министр болду. Депутат Жапаровду сындады. Тиктоктун жетекчилиги кыргыз бийлиги менен сүйлөшкөнү келди. Алдыда кененирээк айтып берем, амансызбы? Президентке көз кайнатып атабыз. Чай ичкенде эле отуруп алып эле, үйдөн отуруп алып эле сүйлөшөлү ичебиз керек. Министрлер кабинетинде бир катар кадрдык өзгөрүүлөр болду көрүнөт. Дегеним, мурдагы министр Алымкадыр Бейшеналиев кайра саламаттыкты сактоо министри болуп дайындалды. Бул тууралуу Азаттык өздүк булагына таянып жазды. Азыркы министр Гүлнара Батырова эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигине дайындалат. Буга чейин бул кызматты Кудайберген Базарбаев ээлеп келген эле. Алымкадыр Бейшеналиев былтыр июнь айынын башында коррупцияга айыпталып камакка алынып, 16 июнда кайра үй камагына чыккан. Башкы прокуратура ага чет өлкөлүк менчик компаниялардан 1 миллиард 580 миллион 474 миң сомго вакцина сатып алынганы үчүн айып койгон жана Бейшеналиевке жалпысынан 7 кылмыш иши козголгонун билдирген. Кийинага козголгон бардык кылмыш иштери токтотулган. Бул чуулу иштерден кийин Алымкадыр Бейшеналиев 19 августта президент Садыр Жапаровдун жарлыгы менен кызматтан бошотулган. Ал арада дагы бир министр санариптик өнүктүрүү тармагын жетектеген Талант Имановдун кызматтан кетип, бирок кайра жаңы кызматка дайындалганы белгилүү болду. Ал Кыргыз Республикасынын президентине караштуу Улуттук инвестиция агенттигин жетектемей болду. Бул тууралуу президенттин администрациясынын басма сөз кызматы билдирди. Талантбек Иманов 2022 жылдын январында Кыргызстандын министрлер кабинетине келген. Анын бул кызматка дайындалышы коомчулукта бир катар сындарга кабылган. Имановдун ысымы Алексей Ширшовдун ысымы менен байланышып, анын Ширшовдун айдоочусу болуп иштегени айтылып келет. Муну Иманов өзү дагы тастыктаган болчу. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакеев бүгүн 7 сентябрдагы жыйында коомчулукта парламентке айтылган сындарга жооп берди. Ал жогорку кеңеш өзүнүн милдетин так жана даана аткарып жатат деп, парламент бийликке, президентке, министрлер кабинетине сын айта албайт деген пикирлер менен макул эместигин билдирди. Анткени коомчулукта өзүңүздөр билесиздер, акыркы жумада биздин парламенттин дарегине ар кандай орундуу да орунсуз дагы сын пикирлер айтылып атат. Мен айтат элем, төрага катары парламенттин абройуна мен жооптумун, коргошум керек. Андыктан ошол айтып аткан айрым биздин коомдогу жарандарга жооп берип коеюн. Парламент 7-чи чакырылыш, мына 3-чү сессияны баштап отурабыз. Биз өз милдетибизди так жана даана ачык аткарып атабыз. Парламент өзүнүн ишмердигин так жасап жатат. Анан бул жерде бардыгы көз каранды, анан сырттан башкарылат, парламентте көп түрдүүлүк жок, курч сөздөр айтылбайт, сын пикир айтылбайт деген бардыгын четке кагам. Кескин түрдө, анткени мына борбордук трибунада дагы, ордонку микрофондордо да биздин депутаттар каалаган учурда каалагандай сүйлөп атат. Эч кимге тыюу жок. Парламенттин азыркы чакырылышы коомдо кыйла талкуу жараткан бир катар мыйзамдарды кабыл алды. Жана мындан улам президенттик башкаруудагы парламент сынга кабылды. Эксперттер президенттик башкарууга тең салмак түзүш үчүн парламент күчтөнүшү керектигин белгилеп келет. Жогорку кеңештин депутаты Тазабек Икрамов министрлер кабинетинин Бишкекте кара кеченин көмүрүн сатууга жана жагууга тыюу салган чечимин сындап, бул элдин нааразычылыгын жаратышы мүмкүн экенин айтты. Эл өкүлү мындай пикирин Facebook'тагы баракчасына жазып, Акылбек Жапаров менен жол керени көтөрүүнү пландап жаткан шаар мэри Эмилбек Абдыкадыровду сындады. Кышкы жылытуу сезонунда кабмин үйлөрдү электр энергиясы менен жылытууга тыюу салып, аны менен катар жеке турак жайларга кара кеченин көмүрүн пайдаланууну токтоткон турушат. Анын ордуна Казакстандын көмүрүн пайдаланууну сунуштоду. Кара кеченин көмүрү өздүк наркын кошкондо Борбор калага келген баасы 4,5-5,000 сомдун тегереги. Ал эми Казакстандын көмүрү болжолдуу 6,000 сомго чейин болот. Бул ачык эле элди тоноо. Казакстандын көмүрү сапаты жакшы деп айтылганы менен коңшулар деле кышкысын ыштан арыла албай биздин Борбор калада эле аларды кара түтүн каптап турат. Бул жерде жеке кызыкчылыктар болушу толук мүмкүн. Экинчи маселе, Бишкек шаарынын мэри Эмилбек Абдыкадыров шаардын коомдук транспорттарынын жол кире акысын 20-22 сомго чейин көтөрүүнү сунуш кылды. Бул дагы элди тоноо болуп эсептелет. Айрым үй бүлөлөрдө 5-6 окуучу студенттер бар. Алардын жол кирелери үй бүлөлүк бюджетке оңбогондой залака келтирет. Өкмөттүн эки жооптуу чиновниги элдин жашоо шартын жакшыртканын ордуна тескерисинче карапайым калктын чөнтөгүнө кол салып жатышат. Элди мынчалык
Tonoğuday Akılbek Japarov menen Emilbek Abdıkadırov Kanturastan gelişti öle. Ушул эле маселе парламенттин бүгүн 7-сентябрдагы жыйынында дагы көтөрүлүп, бул элдин нааразычылыгын жаратышы ыктымалдыгы айтылды. Сатылганда дагы эмне үчүн электр дигитал менен же болбосом газ менен сатып алабыз? Биринчиси бул экология болсо, экинчиси тариф көтөрүлбөсүн деп сатып алабыз. Эмне үчүн бүгүн биз ушунча автобустар сатып алабыз дагы тарифти көтөрөбүз деп маселе көтөрүп атабыз? Ал жөнөкөй бензинге, дизелге караганда бир топ эсе арзан болот. Ошондуктан биз ошол газ менен жүрсүн, электр двигатель менен жүрсүн деп алдырып атканбыз. Ошол маселени ошондуктан бул жактан козгоп атканбыз. Демек тарифти эч кандай көтөрбөш керек деп ойлойм. Көтөрсө дагы азыр 11 сомдон 22 сомго деген бул болбойт. Макул, көтөрсө бир 15 сомго чейин алып барсын. Бирок эч кандай баянда эки эсе көтөргөн болбойт. Бул экинчи маселе, дагы бир маселе. Эске салсак, буга чейин Бишкекте быйыл кара кеченин көмүрүн сатууга жана жагууга тыюу салынарын энергетика министринин орун басары Талайбек Байгазиев билдирген. Ал эми Бишкек шаардык мэриясы каладагы коомдук транспорттун жол киресин болжол менен 20-22 сомго көтөрүүнү сунуштап жатат. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Парламент бүгүнкү жыйында жаңы окуу жылы башталганына байланыштуу көйгөй жаратып жаткан китеп жетишсиздигин талкуулады. Депутат Мирлан Самыйкожо депутаттардын маянасынын бир бөлүгүн окуу китептерин басып чыгарууга берүүнү сунуштады. Силер, урматтуу депутаттар, кесиптештер, бүгүнкү күндө билим берүү тармагындагы окуу китептерибиз өтө муктаж болуп атат. Чындап эле бул келечегибиз үчүн өтө чоң нерсе. Биз ушул жогорку кеңеш баштап бербейлиби, мен сунуш кылат элем. 5 миллиард акча керек экен китепке. Биз айлыгыбыздан бөлүп берели, мекеме ишканалар улантсын, мыктылар улантсын, азаматтар улантсын, бизнесмендер улантсын дагы мектептин окуу куралдары менен камсыз кылбайлыбы. Ал ортодо билим берүү министри менен кечээ эле тирешип талкууда калган депутат Эрулан Көкулов Каныбек Иманалиевдин сөзүн мисал келтирип кашыктап да өттү. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Алмаз Акымжанович, мен бүгүн мектептердеги китеп боюнча суроону көтөрөйүн дедим эле, бирок коллегаларым 5-6 жыл айтып кетти, кайталаган болбойм. Просто мен сизге бир сөз менен айтып коеюн дегенде, да бүгүнкү болоткан нерсени: найти сегодня книгу в школах — это почти что найти крокодила в реке Нарын болуп атат да. Рахмат. Буга чейин мектептердеги китеп жетишсиздигин 2-3 жыл аралыгында чечерин Учкун басмаканасынын директору Бакытбек Султанов билдирген. Мындан көп өтпөй Садыр Жапаров кызматын талаптагыдай аткарбаган үчүн билим берүү министри Каныбек Иманалиевди кызматтан бошотту. Бүгүн жогорку кеңеште бир топ депутаттар мектеп окуучуларына китептер жетишпей жатканына байланыштуу министрликти кескин сындашкан. Мунун алдында Каныбек Иманалиевдин парламент депутаты менен чуусу кызуу талкууга алынган. Каныбек Иманалиев быйыл март айында билим берүү жана илим министри болуп дайындалган. Буга чейин Садыр Жапаровду кескин сындап жүргөн Иманалиевдин бийликке келиши дагы бир топ талкууларды жараткан. Каныбек Иманалиев өзүнүн отставкасы боюнча үн ката элек. Ал эми билим берүү министринин милдетин убактылуу Уланбек Усеков аткарганы жатканы маалым болду. Бир нече күндөн бери абактан моралдык басымга кабылып жатканын айткан Генпробат ишинин фигуранттары Азимбек Бекназаров, Равшан Жээнбеков жана Жеңиш Молдокматовду кармоо шарттары чын эле начар экенин кыйноолорго каршы улуттук борбор тастыктады. Маалым болгондой, аталган мекеме номер 1-чи тергөө абагынын жертөлөөсүн текшерип, бир эле генправатчылар эмес, ал жердеги жертөлөөдө кармалып жаткан 242 адам кыйноолорго дуушар болуп жатканын билдирди. Абактагылар кармалып турган дээрлик жашоого мүмкүн эмес бөлмөлөрдүн сүрөттөрү дагы жарыяланды. Саясий туткундар сыз бөлмөдө кармап, ден соолугунан ажыраткан Камчыбек Ташиевдин буйругун аткарып жаткан жаза аткаруу кызматынын төрагасы Эгембердиев РТВ кечпи сөзсүз кылмыш жоопкерчилигине тартыларын айтышты.
TikTok платформасынын бийлик органдары менен байланыш жана корпоративдик маселелер боюнча Борбор Азия жана Чыгыш Европадагы директору Сергей Соколов кыргыз бийлиги менен сүйлөшүүнү жүргүзүү үчүн Кыргызстанга келди. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин маалымат башкармалыгынын бөлүм башчысы Бектур Ибрагимов учурда кыргыз өкмөтү менен TikTok'тун өкүлдөрү сүйлөшүү жүргүзүп жатканын билдирди. 30-августта Маданият министрлиги Кыргызстанда TikTok'ту колдонууга тыюу салган чечим кабыл алган. Мекеме буга соңку учурда социалдык тармакта балдардын психикалык өнүгүүсүнө саламаттыгына терс таасирин тийгизип жатканын кабатырланган кайрылуулар көйгөнүн негиз кылган. Бул чечимди ишке ашыруу үчүн санарип өнүктүрүү министрлигине кат жөнөтүлгөнү дагы кошумчаланган. Күндүн башталышы менен коомдук транспорттун сыртына чейин кыпчылып бара жаткан мектеп окуучулардын сүрөтү талкууга түштү. Коомчулук мындай көрүнүштөр дайым эле болуп жатканын айтышып, окуучулар үчүн өзүнчө мектеп автобустарын киргизүү керек деген пикирлерин айтышууда. Күндүн өзөгүн ушундай окуялар түздү. Күнүңүз көңүлдүү улансын.